Саламатсыздарбы, урматтуу Атоми сүйүүчүлөр! Бүгүн мен сиздерге Атоми компаниясынын Абсолют набору тууралуу сөз кылууну туура көрдүм. Абсолют набору шампуньдан, кондиционер жана маскадан турат. Бул үч нерсе чачты бекемдөөгө жана эгерде мурдатан жабыркаган чачтар болсо, калыбына келтирүүгө, эгерде азыр учурда сиздин чачыңыз нормалдуу болсо, мындан ары дагы жакшы формасын сактоого жардам берет. Набор мынакей, өзүңүздөр көргөндөй. Эгерде чачыңыз мурдатан меники сыяктуу, менин чачым сыяктуу көп химиялык процедурадан өтүп, жумшарып кеткен болсо, түшө берсе, төрөттөн кийинки түшө берүүлөр же көп боегондон кийинки химиялык баягы кошулмаларды көп көргөндөн кийин жабыркаган чачтарды калыбына келтирет. Эгерде чачыңыз жакшы боло турган болсо, жалтыратып, формасын сактап, андан бетер бекемдетип, жакшы бир жагымдуу маанай тартуулайт. Мынакей, эң алгач шампунун колдонобуз. Шампуну, Абсолюттун шампуну көрүнүшү мына мындай кызыл түстө болот. Өтө жакшы көрүнөт, чачты жогорку деңгээлде жумшартат. Эгерде ушунчалык эле чачыңыз коюу боло турган болсо, эки жолу бассаңыз, жакшы көбүрүп чыгып берет. Андан кийин маскасын колдонобуз. Шампундан кийин жакшы кургатылган чачты шампунь менен ой, маска менен сүртөбүз. Маска чачта 3-5 мүнөткө чейин турушу керек. Эгер ушунчалык шашылып жаткан болсоңуз, албетте, жууп, андан кийин бир мүнөттөн кийин жуусаңыз дагы болот. Ошентсе дагы компаниянын көрсөтмөсү боюнча 3 мүнөттөн 5 мүнөткө чейин турсаңыз, жакшы таасир берет, жумшартып, чачыңызга керектүү минералдарды, чачтын терисине керектүү нерселердин берүүгө жардам берет. Андан кийин кондиционер. Кондиционерди дагы 3-5 мүнөткө чейин кармасаңыз, жакшыраак таасир берет. Кондиционердин жыты дагы өзгөчө жакшы жумшартат чачты, түбүн бекемдейт. Чачтын өтө жакшы бекемдегендиктен, ошол көпкө чейин баягы түшүп, ордуна келе албай жүргөн чачтарды акырындык менен результат ала аласыз. Чачыңыз бекемделип, түшпөй калат. Өзгөчө төрөттөн кийинки аялдарга өтө жакшы жардам берет. Жаш балдар дагы колдонсо болот, эми 10 жаштан кийинки өспүрүмдөргө колдонуу сунушталат. Курамы без силикон, катион полимерсиз, гигантский дудник экстрактынан турат. Кокамид, жгун тамыры бар, пион, ромашка, шелковица табууга болот, спаржа тамыры, индия хризантемасы бар, цинхома деген кошулма дагы бар экен, кунжут, имбирь, женьшень, глицерин, анан ментол бар, лимон кислотасы бар, ароматизаторлордон турат. Жалпы эсебим боюнча 35 кошулманы таптым, балким, андан дагы көп болуш керек. Чөптөн жана эң түрдүү жакшы гүлдөрдөн тургандыктан, жыты эң бир сонун, өтө жагымдуу жыты. Балким, гүл, балким, ошол кошулмалуу чөптөрдөн турат. Эмнегедир восточный жыт келет, восточный бир кошулмалардын жыттары келет. Көпкө чейин башыңыз кирдебей, 2 жумага чейин, балким, андан дагы көп убакытка чейин алып жүрсөңүз болот. Көпкө чейин чачыңыз кирдебейт, майланышпайт, жакшы жумшартат. Баасы боюнча 2800 рубль турат, 16 000 PV берет. Партнерлор үчүн бул өтө керек.